Урматтуу Ош жана Жалал Абад областынын тургундары, эгер сиз үйүңүздү мына ушундай кооз кылып, травертин жасаткыңыздар келсе, ушул экрандагы номерлерге байланышыңыздар. Болгону үйүңүздөрдү көрсөтөсүздөр, материалдар, лесалар баардыгы өзүбүздөн, туугандар. Андыктан экрандагы номерлерге байланышып, өзүңүздүн үйүңүздүн сыртын ушундай кооз кылып жасатканга сизде толук мүмкүнчүлүк бар. Андыктан байланышыңыздар. Бай ТВдан десеңиздер, дагы арзандатуулар болот, туугандар. Канча болду? 32 000 сом, эркек торпок. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн эшикке канча болду? Сатылбады. Бүгүн 12-март 2023-жыл. Биз Өзгөн мал базарындабыз. Буюрса, мына ушул жактан сатып алынып чыгып келаткан реалдуу бааларды көрсөтөбүз. Туугандар, реалдуу бааларга лайктан аябай басып коюңуздар. Ар бир көрүп жаткандагылар сөзсүз бирден басып коюңуздар. Бир кнопка, бир секунд убактыңыздар кетет, андыктан басып коюңуздар. Мынаны сурайлычы, койлор канчадан болду, аба? 13төн болду. 15тен, 13төн, 13төн алыныптыр мыналар. Жакшы боз койлор. Ютубка. Жок, бул тартсын. Канча болду саны? Сатылбай калдыбы? Торпоктор канчадан болду мына үчөө? А, тууган, ар кыл канчадан баштап канчага чейин? 36, ошо нарак бирак болду дейт. Төрт баш сатып алыныптыр. Канча болду экен уй? 55, мынау 55. 47ден, 47нин аркысы 45 дейт. Канча болду сизде турган? 40 миңден болду. 40 миңден болду. Беш башпы мына? Бешөө 40 миңден болду дейт. Канча болду, ака? 115 болду дейт. Мына чоң бука кетти. Азыр дагы келаткандарынан сурайлы, кандай болуп атат экен. Канча болду? Мына сүдөрөп кетти го жаткын, ана кетти. Канча дейт? 48 болду дейт. Канчадан болду, ака? Ака, канчадан болду булар? 55 миңден болуп калды дейт. Мына эркектер канча болду? 41ге алынды. Эркек торпок 41ге кетти дейт. Ал жактан дагы келаткандарынан сурай беребиз экен. Канча болду бука? 160ка алынды мына, 160ка. Уй канча болду? Сатылбай калдыбы? Сатылбай калды дейт. 53 000 болду. Эркек торпок бука 53 000 болду дейт. Канчадан болду мына экөө? Сатылбай калды. Канчага келди эле? Экөө 65 келди. Экөө 65ке келди, бербедик дейт. Бири эркек, бири ургачы. Байтыбы? Байтыбы. Бактылуу болуңуздар дейт. Мына азыр тай алынган окшойт. Канча болду, ака? 57ге алыныптыр. Мына 57 болду дейт. Чекеге тартып алың. Бука канча болду, ака? Билбедим. Билбедим дейт. Сеники канча болду? Бөлөкпү? Жетелегендер экен. Канчадан болду торпоктор? 27 500дөн болду. 27 500дөн. Эркектер, ургачылар? Ургачы. Ургачылар 27 500дөн алыныптыр экөө. Hemen муркалар өтүрөсүң. 48 миңге алдыңыз. 48 миңге алдым дейт мына. Беш тума дейт. Туугандар, өзү Куршапта местный эспарсеп сатып алат экен. Мына эспарсепти көрүңүздөр. 100 сомдон 400дөн орулган эспарсеп. Көп алгандарга дагы кемит беребиз дейт. Номер айтып коюң, ака. 709 менен. 709. 16 74 69. 16 74 69. А WhatsApp дагы бар? Ошо да WhatsApp. Ушуда WhatsApp бар, байланыша бересиздер. Мындай таза пышкан эспарсеп урук. Буюрса, көрүп байланыша бересиздер. Көгү жок. Ака, канча болду? 35. Эркек торпок 35 000 болду дейт. Мына козул койлор кандай болду, ака? Канча болду? Экөөбү? Экөө 38. Экөөнү 38ге алдым дейт. Жок, экөөнү 38ге кетти. 19дан болду дейт. Болду уйлар 50дөн алынды. Төртөөнү 50дөн алдык дейт го. Чоң уйлар, бунажындар. Канча болду? Билбейм. Жетелегендер, жетелеген балдар экен. Кой канча болду, аба? 14,5. 14,5га алыныптыр. Жакшы алыпсыз союшка. Союшка. Охо, эти деле дагы эле экен. Жакшы алыпсыз. Канча болду буга? Ос курсапка. 48ге берилбеди дейт. Бул жөн экен. Э, канчадан болду? Өкөм. Билбейм. Жетелегендер экен да. Жетелегендер билбейбиз дейт. Ат алындыбы же сатылбадыбы? Сатылбады. Сатылбады. Канча болду сануй? 97ге алынды. Торпок ургач, эркек? Ургачы. Ургач торпогу менен. Мына козу канча болду, ака? Оз 12. 12 болду. Мына канчадан болду, ака, козулар? Булар 30дан сатылбады. Сатылбады. 30дан, а? 30дан сатылбады дейт. Арашан окшойт. Жетелегендер экен, билбейбиз дейт. Ака, канча болду ушул? Билбейм дейт. 65тен айланып калды дейт. Аба, канча болду уй? 55. 55ке алыныптыр. Бооз окшойт, а? Бооз экен. Бооз 55ке алыныптыр. Торпок канча болду, укам? 33кө, эркек торпок. 33 миң сом болду дейт мынаны. Жаян уругу. Мына эки беде урук бар экен. Багира менен Жая. Жея. Жея экен. Эмеси баасычы? Но 400 сом, но 360 сом. 400, 360 сомдон түшүп беребиз. Ичинде кеңир экен. Эспосеттер бар экен. Номер. Мына номер туралы, а? Болам. Төртөө тең иштейт. Төртөө тең иштейт. Карап байланышасыздар. 706 76 21 00. Мына эркек тай 27 500гө алынды дейт. Эркек тай экен, туугандар. Буга канча болду, ака? Ака? 80 миң сом болду дейт мына чоң бука. 80ге алыныптыр. 130? Жана 130 алынганбы? 130 миң сомго сатылыптыр мыналар. Ат канча болду? Сатылбадыбы? Сатылбаптыр. 43 миңге алынды. Эркек? Эркек тай 43 миңге алынды. Өсө турган дейт. Азыр дагы чекеден бээлер сурайын. Канчадан болду бээлер? 77ден экөө. Булчу? 81 болду. 81ге алынды мына бээ. Мына. Көрүңүздөр. 88ге алынды мыналар. Жакшы алыпсыз. Жазга пышты экен. Ака. 9,5 миң сомго алынды дейт мына. Сануй канча болду? 72. 72ге алды. Торпок ургач, эркек? Ургачы. 72ге алдым дейт. 68 миң сомго сатып алыныптыр мына. Мына. Өсө турган. Болду. Канчадан болду? 50дөн. Байтуудан. 50дөн кетти. Канча болду бул? 58. 58 болду. Мына келатат, чекеден келатат. Канчадан болду белер? 86 миң. 86 миң, экөө тең эле. Бирөөсү 70 миң, бирөөсү 86 миң. Канча болду? Б. Уй канча болду, ака? 67. Бооз окшойт. Эки тай канча болду? Сатылат, сатылбай калыптыр. 17 болдубу? Козусу менен. 17 калды. Байтыбы? Алдыңызбы, ака? Аркадагы. Ооба. Канча болду аркадагы? 60 дейби? 35 дейт. Канчадан болду козулар? Мына 6,5, анаука 9,5. 6,5, 9,5дан. Кетти. Канча болду топоктор? Сүзүп кете турган болуп кетет го. Этият кылгыла. Бука канча болду, ака? 113. 113ке алыныптыр мына бука, чоң бука. 113ке кетти. Уй канча болду? 55 болду. Тай канча болду, ака? 35, 40. Канча болду козу? 87. 8700. Уй канча болду, ака? Охо, сиздер алындыбы? Сатылбай калды. Чоңа деген. Сатылбай калды дейт. Бедеге кеткенсиз эми? Бедеге кеткенсиз. Беде алып тур, ооба. Азыр ошол жактан да тайлар келатат. Канча болду, тууган? 110? 110го алыныптыр мына. Канча болду, ака? 88ге алынды мына. Тай канча болду, ака? 36. Алындыбы? Мына алынды 61ге, мына киши кошту. 60, 61ге алынды. Е, миң экен да. 61ге алынды дейт. Эки тай канча болду, ака? 40тан алынды. Эркектер. Болармандар буюрса. А, сатасызбы? 40тан дейт, сата турган экен. Канчадан болду? 50дөн алынды мына экөө. Эркектер. 12ден төртөө. Козул кой канча болду? 15 000 болду. 15 000 сом мына козул кой. Кетти. Мына жалпакташтын неси бар себеби? Кара тарыкты. Местный кара тарык дейт мына. Таза дейт. Килограммы кандай болуп атат, ака? Килограммы 95 берип атабыз. 95тен берип атасыз. 100дөн да 95тен берип атасыздар. Бар буюрса. Дыйканчылык. Номер айтып коюңуз. Канча болсо да таап берет. 707 менен 214 224. Дагы бир кайталап, шашпай айтып. 707 менен 214 224. WhatsApp номери да ушуда. WhatsApp дагы бар, байланыша берет. Байланыша бересиздер. Көбүрөөк алгандарга жеткирип берүү кызматы дагы каралганбы? Болот. Болот. Саларга пулун төлөп. Салярга пулун төлөп койсо да, жеткирип беребиз дейт үйүнө чейин мына. Таза кара тарыкта негизи билесиздер, эспарсеп өтө жакшы болот. Ошолордон уруктары буюрса, байланыша бересиздер. 60 алдыңыз. 60 000 сом болду дейт. Канча болду экен бул? Бул деле 60. Бул деле 60 болду дейт. Бирок мына чоңураак экен да. Унчукпай эле айтып койду го, ушул экөө бирден. Алдыңызбы, ака? Алынбады. Мына жылкы базардан чыккан аз. Торпок базарга өтөлү, уйларга чыгып аткан жеринен көрсөтөлү кандай болуп атат. Канчадан болду торпоктор? Өтпөй калды. Өтпөй калды, сатылбады дейт. Сатылбай калыптыр. Настроениясы жок сатылбаган. Папа. Аз жерде кой келе жатат, койду сурайлычы. Канчадан болду койлор? Мына чоң канча болду кой? 15. Мына үчөөчү? 10дон алынды ба? Үчөө. Үчөө 10дон алыныптыр. Экөө 97 болду дейт. Мына ушул экөө 97 болуптур. Эмнеде? Кайсы? Мына алынды. 1,5 миң болду. 16,5 миңге өзү алынды. 43 килолук эт. 43 кило эт чыгат дейт буюрса. Коюң, коюң. Тартпа дегенде тартпай эле коелу. Мына азыр торпоктор келе жатат, торпоктор тартабыз. Чарчап баскысы келбей атасыз го. Кандай болду, алындыбы? Алынды окшойт экен. 45 000 сомдон болду окшойт. 45 000 сомдон болду. Жакшыраак тартып. Жакшы, ооба. 50 сурайм. Канчадан болду булар? Салмый. Билбей калдыңызбы? Бир эле санды. Канча болду, аба, сиз билсеңиз керек? 85 000 сом болду. Торпок канчадан болду? 40тан болду. 40тан болду экөө, эркектер. Мына экөөнү мындай көрсөтүп коеюн да. 6503 Фокустан дейт. Алейкум ассалам. Өткөндө бир торпок жоголгон экен, ээлин тартып койбоппуз дейт. Мына Россиядагы Ислам акама салам айтып коеюнчу. Ислам? Ислам ака. Ислам. Ислам, а? Россияда. Ооба. Россияда Ислам акасы мал базардан, Өзгөндөн салам. Ал жерден дагы чыгып аткандардан. Канча болду, ака? 75. 75 саан уй. Торпогу ургач экен. Канча болду, ака, уй? Канча болду мына уй? Канчадан болду, ака? 52 000. 52 64 000 болду. Мына унажың канча болду? Эркек торпок экен бул. А? Акчасы? 42 000. Таза экен го. Өзү таза алып жүргөн уйга неме экен да, бука экен. Азыр жерде дагы келатканын сурайлы. Канча болду торпок? 29 ургачыбы? Ургачы 29га алынды дейт туугандар. Мына. Мына ушундай, туугандар. Бүгүн биз Өзгөн базарынан реалдуу бааларды көрсөткөнгө аракет кылдык. Канча болду? Ассалому алейкум. Сатылбай калды. Канча болду, ака? Сатылбай калыптыр. Каналга каттала электер, каттала кетиңиздер. Ушул видеого бирден лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.